Кызыл кирпичтен салынган, 120 квадрат метр болгон, тегерек чети полный утепление болуп жана ошондой эле травертин менен жаңы салынган. Короолорду болсо чекчейтип бүтүрүп берет. Жашылдандыруу, 12 метр болгон навес, достор. Ошондой эле 4 сотук жерде, кызыл китепте, полный заборлор коюлуп, эшиктердин баардыгын, ички отделкаларын кирип, төшөк, жууркан, кийим кечени алып келип эле кирип кете тургандай кылып бүтүрүп бере турган. Баасы 108 миң доллар коюлду, достор. Эгерде жок, мен ушул теден эле кирип кетем десеңиздер, башкача баа менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Бала бакча, мектептен бир көйгөй жок. Аткан үйгө баруу үчүн Военный Антоновка, достор. Бул жерден ала турган болсок, Азия кербенден эле ылдый тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Советский 39 үй дарегинде жайгашкан, почти үйгө чейин асфальттанган жол. Аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, көчө үчүн 5 метр жол калтырылган кенен, достор. Мына, навес 12 метр, башынан аягына чейин 4 сотук жерде, кызыл китепте, кызыл кирпичтен салынган, мына, жаңы салынган үй, достор. Анда эмесе азыр коро, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде септик казылган жана ошондой эле ар жагына ажааткананын дагы септиги отургузулуп, даярдалган, достор. Ушундай суу кирген, электричество бар. Ушул жака чейин автобус да келет, маршрутка, бала бакчадан көйгөй жок. Үй 120 квадрат метр болгон, 12ге 10 размеринде. Анда эмесе азыр толук кандуу көрсөтөлү, достор. Салган үйдүн ээсинин айтымына караганда, подушка 80 сантиметр 60ка жана ошондой эле бийиктигин ала турган болсок, достор, 80 сантиметр болуп коюлган. Коро түздөлгөн себебинен кичине ылдый көрүнгөн, а так фундамент өтө жакшы. Чоң алюминиевый, пластиковый алюминиевый терезелер экен, пятикамерный. Андан сырткары, мына, кире бериш бул жер, бул жерин ала турган болсок, терраса, бул жак толугу менен бүтүрүлүп берилет, ал боюнча маалымат берилет. Кухнядан түз чыгып кетсек да болот. Мына, бул эшиктердин сапатын айта кетпесе болбойт, кымбат. Потолоктору бийиктиги 3,20, достор. Киргенден оң тарапка өтө турган болсок, кухня орун алган. Мына, баардык электромонтаждар, ошол эле сантехника толугу менен бүткөн. Сол тарапка кире турган болсок, бул жер ата энелердин спальный, үч спальный орун алган, достор, чоң терезе менен. Бул жак жашылдандыруу, коро, бассейндер ойгонгондо көңүлүңдү ача тургандай. Кийин, достор, эки спальный балдарыбыз үчүн, мына, детский бир бөлмө, ошондой эле экинчи детский бөлмө бул жерде, достор. Сырткары санузел орун алган, санузел. Ошондой эле могу эшиктерге баа бериңиздер, достор. Бийиктиги 2,20 болгон, нестандартный чоң болгон эшиктер баардык бөлмөлөргө коюлуптур. Мына, терезе күн батыш тарабынан кечке чейин тийип тургандай. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0995 029 10 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына подписаться кылып, лайктан басып, достор, кимге кайсыл жерден участок, үй керек, комментарийге жаза кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.